Мына биз азыр Дооронбек Садырбаев көчөсүндө турабыз. Кум ташып келе жаткан КАМАЗ биринчи келип, ушул жол тандабасты сүзүп, андан ары жолун улап, бака Гагаринага чейин тормоз кармабай барып, ал жерден эки машинаны сүзүп, андан ары өзү оодарылып кеткен. Мына жерге келсем, могу жерде пешеход, лежачий полицейский бар да, ошол жерден алдымда турган Мерседес бияка бурулуп калды. Дорога неровный болгондон ал жай болуп калды да, мен кичине замедлил. Анан ал бүткенден эле аркаман келгенден эле, не помню да, аркаман келип эле бир Сириядагы бомба жарылгандай эле болду да, бияка алып келип тыгып салды да. А мен машинени да көрбөй калдым да, качып алып кетип калды ушул жерденчи. Эми ошо адамгерчиликпи? Эгерде ушул жерде токтогондо, тетиги ДТП болмок эмес да. Көрдүңүзбү, орто ченде эч бир жерден өтпөй, мына жерден кетип аткан свидетельдер бар да. Мен ургандан кийин наркы полосага чыгып, тетиги машиналардын баары жок болчу, тети обочинага кырып турган өткөн да. Тормоз тептиби, байкадыңыз? Ой, тормоз тепмек турсун, мен тетиги ременди чыгардым, ременди чыгарып, кампанымы ачып, минткиче болбой эле тетиги уже свет кетип калды. Бирок бердеги көргөн эмелер бар экен, жанагы свидетельдерчи, номерин көрбөй калыптыр, бирок сары жанагы Хово же Шахман экени белгилүү экен да. Биз ал жакта тартып келатабыз, ал айдоо. Мынакей эмелер турбайбы, мынакей сарызы остаток, көрдүңөрбү? Тормоз кармабай калып, анан. Ой, тормозду калдык, шылтоо да. Ушул жерден токтоткон кишичи, мисалы, жайма жай 5тен 4кө салып, 4төн 3кө салып, акырындан акырын токтотсо болот эле да. Анан барып алып туруп, кийинки ДТПга кабыл атпайбы. Ошон үчүн биринчи ДТПны эметпей, экинчиге тутулуп атат да. Эми мен эми азыр балам акыбал экенин билбейм, ал бала сезбейт да. Ал киши кичинелик кылды дагы, мени баягы сиденье менен жабыштырып койду айнекечи. Анан келип туруп лобовойум ушул жерге тийип калды да. Мынакей сары, мынакей сары жана Шахмандык. Ичинде балаңыз бар беле? Барам, бар болчу да. Абал кандай, жакшыбы? Мынакей могу бала, кел, бала, кел. Бунун бир же экөөсүндө ремень эмеде болчу. Бери көрсө, келип кой мына. Сен да айтып берсең, кандай болду окуя? Сен Бери көрсө. Баягы атаң экөөң келаткан турбайсыңарбы? Кандай болуп кетти? Бир машина жай кайрылды, повороттон кайрылган. Артыбызда КамАЗ келаткан. Биз эме, обгон кылбайлы деп өтүп келатсак, артыбыздан келип урду КамАЗ. Обгон кылган жокпуз. Обгон кылып эле түзүп уруп кетти да. Түз эле уруп кетти, ошо кетип калды. А номерин жат мени көрбөй калат да эми, ошентип. Скорый чак. Биз күбө катары көргөндө, бул жерде магазин ичинде болчумун. Анан магазин ичинде отурганда, Гольф тройка машинасы бул жерден повороттон бурулуп аткан болчу, поворотный жагып. Анан үстүдөн Хова келиптир ал жагынан. Анан биз сүзүшкөн маалда көрүп калдык. Карап турганда эле келип туруп сүздү дагы, бул жерде светофор күйүп турган как раз ошол убакта. Бул жерде машиналар токтоп турган маалда бул Гольф тройка машинасын сүздү дагы, тигил жака алып өттү. Биз чуркап чыгып карасак, уже Гольфтү сүзүп, тигил жакта Хова аңтарылып калыптыр да. Андан кийин эмне болду? Скорыйлар чакырылып, жанагы алып кетип атпайбы ошолорго да айтсаң. Ал жагына чейин толук катышкан жокмун. Бардык, бир сыйра жардам берип, каралаштык. Андан ошол убакта скорыйлер келиптир. Анан калганын толук Алып кетишти. Алып кетишти. Абал кандай эле ошол? Абалы оор, өтө эле оор болчу эми. Айта албайм мен. Гольфтун унаасында атасы менен баласы болот да, ошондой беле, ошондой беле? Ал жөнүндө толук маалымат билбейм. Эки киши болчу, э? Болгону баягы бул жерден сүзүшкөнүн машинанын толук көрдүм да. Кандай болуп сүзүшкөнү, кандай болгону, баягы грузовой машина өтө катуу скоростьто келди да, өтө катуу. Ким уруксат берди силерге тартканга? Биз өзүбүз эле. Искажать чыгасыңар адамды кино. Иә. Туура эмес чыгарасыңар деп мага. Сүйлөп коесуз, кандай дейсиз? Туура эмес чыгарасыңар деп маалыматты. Эмнеге туура? Сиз ким уруксат берди? Ким уруксат берди? Эмне, Биз көчөдө журналисттер дыткындар билесиз уруксат да. алыш керек. Уруксат алыш керек. Иш козголот да бул боюнча. Эмне алыш керек? Эмне алыш? Сиздин документиңиз барбы? Документиңиз бар? Ким айтып, ким? Жок, уруксат болот да, иш козголот сразу.